Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, айтылуу белгилүү Арал жергесинен Муса акабиздин үйүндөбүз, туугандар. Ушул жерден ушул сиздер көрүп турган тектүү, күчтүү, айгыры, улагы тамай аттар сатууга чыгып атат, туугандар. Алтын. Ооба, ака. Бул ат Өзгөндөн алдым, бирок түбү Нокенден кеткен экен. Мына, биздин Кызыл Кыштактан, эски Маасыдан, Жанар дегенден. Жанар. Айлыгын дагы сүрөтү бар. Ошо эгеси чыгып, 30 адырлык алган экен, кийин ака пул керек болуп, сатып бердим деди. Өзгөндөгүлөр 2 жыл айгырга коюптур, жаңы исинде сатып берген. Кудай кааласа, айгыры тамай экен. 7 жаш, ооба. Жашы 7 жаш. 7 жаш, ооба. Ошо кулунда кеткен экен Жанар деген, түгү сур коен уругунан деп, Жанардан ошолор алган экен. Жанар ошентип айткан экен. Жанарга чыктым, Жанар бир көк ат алып, айгырга койгонмун дейт, ошонун баласы дейт, атасын Өзбекстанга сатып бердим деп, аны эми сүрөтүп таштап койду. Эми ушу далил ошол. Жакшы. Бою 1,55 плюс, улагы өзүнүн пулуна жараша, боюна жараша немеси бар, улагы бар. Пулу 400 000 сом. Аке, ат мына көрктүү неме экен, жоон, көкүрөктөрү дагы кенен. Бою 1,55. Чозук ат экен, бою 1,55. Ооба, бирок көчтүү үчүн мындай караганда чоң көрүнөт. Чоң көрүнөт экен. Так. Тиштерин. Тиштерин дагы көрсөтүп коеюн, азуулары өтө неме экен бирокчу. Так, ону марк атты путун жуудум эле деген, ошого ону аттагы зорго неме кылдым. Охо, кылыч экен да бияк, аке, азуулар э. Так, анан өзү Көкүрөк, моюндуу ат экен. Ооба, өзү каттуу ат экен. Ушундай экен, төрт тарабы топ келишкен деген ушу экен да, аке. Анан баягы орозодо укам баягы чисто өзүнө ишенген, менин сөзүмө эми ишенгендер келип, ушул жерден минип көрүп ала берет. Табакалдык кылып. Мингизип, буну ташып алып, куйрук жалын тарап алып, наркы берки кылганга убактым жок, анан кийин анга алигиндай жана немем жок өзүчү. Ушул жерден эле тартып сатканбыз, ушул жерден тартып сата беребиз. Болду, жактырган чала берет, аке. Ооба, жактырган чалып келип көрө берет. Буну ошо мага келип калды укам. Адамдар менен неме, боюну 1,65 деп алдым эле, тартып алыша берет. Өзүңө мындай жакын жанына барып көрчү, серисинин алдына. 65 бар экен, аке, бирок. Бар бекен? Бар. Анан кечээ миндим деген, мындай жаш бала мине албайт, ачыгын айтайын. Оозу каттуу, ыраса бир чыйрак ат экен да. Бир каксаң, эки үч секир зорго токтойт экен, оозу катты кыжылды. Улагына жооп, ака, улагы ошол өзүнүн пулуна жараша улакка ушундай жарабай турган болсо, возврат кыла бересиз, ака, дедим. Бирок бул ат улакка жарайт да. Эмнеге дегенде, мен да ушунча ат минип жүрөм, мингенде билем. Аттын жашы 7 жаш деп берди, тишине көрө элекмин бирок. Дагы көрсөтүп коебуз. Тишинин түбүндөгү карасын көрсөтүп коелу. Ортосун экөөнү жалап тур, көрдүңбү? Жазгы 8 жаш экен ат. Мен өзүм билем да. 15 жаштан кийин адашып кетишим мүмкүн. Ага чейин ырса көрдүк ар кандай жана жан башынан, тишинен. Бул дагы неме экен, аке, мындай. Таптаза. Жок экен. Келип минип. Кол таза, колду тартып коелу, э, кол таза, туугандар. Дагы неме жок. Колдон келишинче тарта беребиз, туугандар. Эгер суроолор пайда болуп калса, Муса акабызга байланышып, чалып. Таптаза. Ден соолугу жебечиси. 500 миңге келген экен, ачыгын айтып кое берейин. Бирөөгөчү пулга зарыгып сатыптыр арзаныраак. Мен баасын 400 000 деп коем. 400 000 деп коесуз. Ооба, аз маз ками бар жолдон түшүп. Аз маз ками бар. Аке, сарынын баасын айтпай калдыңбы? Сарынын баасы эми 400 000 сом. Сарынын баасы да 400 000. Бирок өтө көрүктүү ат экен. Сарын ону үстүнө көрсөтүп койгон да, эгесинен, айлыгында баткан эгесинен сурадым. Мына, ону ичип турган, көрдүңбү? Муну тайында көрдүң, муну айлыгында болгон, ака, дейт. Мунусу э. Кулундугунда эмне болуп болду эле, билбейм, бирок аксап саксап текшербейт вообще. Короче, кадимкидей эле, аке. Ооба, кадимкидей. Өткөндө алдырып, мына чокойду оңой эле тактым, арканкысынан зорго тактым. Аны сал немеси бар экен. Кытыр келип турат экен да. Ама ушу. Бул колго жоош эле экен. Чет эле караганга жоош, а ушу мингенде гана. Ооба, мингенде катты кат экен да. Бою 65 бар. Үйүрү бар андагы. Үйүрү да бар, э. Бул красавчик, буну ар кандай варианттар болду. Жакында эле бир өзүмдүн бир аяш акаларым бар эле, 15та бээм бар, сатып берейин деп калдым да, өзүчү баасына келишип. 15та бээм бар. Үйгө коелу, эркек кулундарын жалаң сага 50 000 сомдон беремин деди эле, энесинен ажырагандачы. Ошо менен келсең, тогузда эле бээси бар экен тууа турганчы, калгандары субай, байтал сайтал экен. Анан ошонго ойлонуп туруп калдым. Муну баасы келсе сатамын, баасы 600 000 сом. Баасы 600 000 сом. Ака, улагы тамай мунун, кудай кааласа. Үйүрүнө дагы 2 жыл үйүрдө жүрдү өзүндө. Ооба, мунун бою канча эле мунун, ака? 1,60. Кашыганда эле убакыт болбосо керек экен ушунча ат да. Бир күндө бир мал кашылса кашылат, кашылбаса жок. Ама яман кабактуу, көрктүү. Менде кенен байланып турбайт. Кол таза мунун дагы. Буну тартпай эле же тартып кое бересиң? Тартып кое берели, ака. Буту тебеленип турат, тарта бер. Баасы 500 000 сом. Ону М деген тамгасын тартып тартсаң, өздөрү тааныйт. Эгеси, э? Ооба, эгеси тааныйт, аттарды тааныгандар тааныйт. О, курсагын кашып коеюн десем, бул эмнеге арык дегендер бар. Мына, курсагында жүнү көрдүңбү? Ооба. Кашып койсом, кашытпады, буттарын зорго жууп аттым баягычы, тебеленип калып. Тартпай эле коебузбу экен же тартпай эле? Тарта бер. Ушундай болуп калды, менин колума келип калды да. Болбосо буну мындай. Узактан тартып коелу, ака. Ютубтун шартына сал туура келбей калса керек мындайларды тартканычы. Лампанын биякта. Бутун тебелетип алыптыр дең, көрсөтүп кое бер. Я мындай узактан тартып койдум, ака. Тартып койдуңбу? Ооба, мындай кылып көрсөтүп койдум. Бутун тебелеп алган. Ал айыкса керек экен. Ушундай арык үчүн мага келип калды. Бунун кичине маалымат айтып өтөлү, ака, жашын. Эми могу эгеси тааныса керек. Бунун жашы ушу жазга же 9 жаш болот, же 8 жаш болот да. Ал тишин ачып көргөн жокмун, өздөрү айткан маалыматына карагандачы, 4-5 асый деп койду да. Бирок мунун улагын чабылып жүргөнүн көргөнмүн. Улакка чабылган үчүн кут өйлөнсө керек, э, кут өйлөнүп. Баягы 2-3 кут өйлөнүп кетип. Немеге, Бишкектен келип, о Жакабанын немесине түшкөн болчу, автобазасыначы. 2 күндөн бери көпчө ошол жерде турдум. Анан кийин ушундай маталаспы дей бергенден, баягы бир укама барып мингизип койдум да. Жака, буну бекерге мындай аталган эмес дейт. Ал ушул Курчпак, э? арыктыгында эми анча мынча баланы түшүрөт үстүнөн. Такылдатпай тур. Эй! Ошондой, Алтынбек. Анча мынча бала мине албайт тең эке, э? Курч. Курч. Ака. Бир жака алып кирип кетмей жок. Мунун немеси кандай болуп калат, ака, порода? Өзүбүздүн кыргыздыкы элеби бул? Ушул Такан уруку барат. Ону М деген тамганы усмоновдор басабы же ким басат, билбейм. Ушу базар коргондо басат ушуну. М деген. Баасын айтып коесузбу, ака, мунун? 500 000 сомду башында айттым го. А, башында айттыңыз ба? Ооба. 500 000 сомдун баасы, э? Ооба. Айгыр. Сатылбайт да, ошону айтып коет экен. Ошондой бирөөгө ушул тагын тааныгандар келип сураса, беребиз да. Бою бар. 60ка жакындап калабы, ака? Бул өзү 60тан бийик атчы. Арык үчүн турат да. Эти көтөрөт да муну 200 сантиметр. Бул ат почти көтөрөм ат азыр. Ооба. Муну эми көпкө коюп, башынан Ооба, башынан көпкө коюп. жакшылап карап, ака, э? Бул ошол немеден келди өзү, бир досум атчы. Осмон келип, ары өзү Москвага кетти, Бишкекте бирөө карап аткан экен. Онон буту тебеленип калып кетиптир. Ал бутуну хам карап атат, сен келгенде көрдүң буттарын. 2 күн, 3 күн болуп калды, мен пата сатып алып, колум бошобой калды, ат башка жакта эле турду го, жолдун боюнда, көктө. Ошого бүгүн алып келип карап атам. Анан кутка чыкса, сатып бере бер деген үчүн айтып койдум аттычы. Досумдун аты. Бирок зор ат булчу, өтө зор ат. Ушундай экен, э? Ооба. Азыр күрөш алса, булардын баардыгынан зор ат. Калласы эми яман чоң экен да өзү, ака, мунунчу. Красавчиктей болобу, ака? Жоондуктары. Жоон болот, эй. Жонор кетеби мындан, э? Азыр деле жоон болуп турбайбы, мындай салыштырсаң, кара. Мунун сөөгүн кара, мындай мындай красавчикте мындай сөөк жок. Бул чоң ат, бул арык үчүн билинбей атат. Красавчиктер эми айгыр пайгырга коюлуп калса деп багып атам да булардычы. Ооба. Бирөө жарымы кетип калат, өзүмө кетип калат, чучугун толтуруп, анан секин кайтарып, о киндик синдигинде май болуп калса, анан секин таң ашырып ордуна келтирип коем да. Май албай атат киндиктеринечи. Жакшы. Кандай кылабыз анда, ака? Видеону жыйынтыктай беребиз. Маалымат болду окшойт, ака. Бааларын айттык тегиз эле. Бойлорун айттык. Жакшы адамдарга насип кылсын. Бирок баардыгы жакшы ат. Өзүнүн пулуна ылайыктуу ат. Мындай красавчикти мен убагында өзүм чаап, өзүм минип, бул аттын үстүндө 12 000 долларга алгам ушул атты. Улакка салып туруп тең, э? Ооба, ошол сургоён, сургоён деп атышат го, ошол сургоёндордун ошол. Тазаларынан ушул бир эки эле аттар калды, ушунун тазасынан ушул бирөө бар. Сур коёндун, э? Ооба. Бул дагы ошондой линия сур коён экен да. Билгендер таза. Өздөрү билет. Анан кийин жазгандар, билгендер дагы жазсын, жамандагандар дагы жазсын. Орозонун күнүндө ушу келип, минип көрүп, ушул жерден алган жакшы да ар кимчи. Өзбекстандан, Казакстандан келип минип көрүп алып атышпайбы. Ооба. 1000 чыгарганыңда деле өздөрү минип көргөн башка. Келип көргөн башка деген экен, ооба. Жакшы. Ушундай, Алтынбек. Болду, Алла ыраазы болсун, ака. Ишиңизге береке, базарыңызды берсин. Мынакей, колдон келишинче тарттык, туугандар. Эгер кызыктуу маалыматтар болуп калса, сизге чала берет экен, а? Красавчикти мага чалып дагы яман көбү сурады да, аке. Кудай кааласа, келесі тамаймын, мынакей, а? Видеону жыйынтыктай беребиз, баке, анда. Базарыңыз берсин, аке. Жакшы сатып алың. Рахмат.